Şarap bul mülk kafirlar üçün. İçimlik şarap, arak bul kafirların mülkü. Musulmanlarga mülk emes. Oşon üçün bul mülk buyum. Bирок şariatта bunu buyum деп эсептебейт, мубах эмес, пайдалаганга болбойт. Ошон үчүн bunu сатканга болбойт. Сатканга болбойт. Бул не болду? Najais харам ишке кирип кетти. Mal bilmal degende түшүнүңөрбү? Ал mal mutaqawwam болуш керек. Mutaqawwam дегени шариатта кыймат баасы бар деген сөз. Гайры mutaqawwam дегени баасы жок деген сөз. Аны шариат баалабайт, аны сатканга болбойт деген сөз. Ошон үчүн бир нерсени экинчиси сатканда ал нерсе сөзсүз түрдө шариат уруксат берген жол менен колдонушулук мүмкүн болгон нерсе болуш керек. Бул не болду? Эгерде mutaqawwam болбосо бул дагы дурус эмес. Кээде мал болот, бирок ал кичинекей мал болот. Баягы тажырлар мал деп эсептелбейт. Андай ham бай болбойт. Мисалы, бир даана будай, мал, буюм, бирок шариатта аны сода дебейт. Бир даана будайды экинчи баанага сатып атасың, алмаштырып атасың. Буну не дейбейт? Сода дейбейт. Сода болуш үчүн жок дегенде, ягда жарым килограмм, жарым саадам биякта кошулуш керек мисалы. Ошон үчүн кичинекей болсо ал дагы эсепке алынбайт. Эгерде гайры шарий болсо ал дагы эсепке алынбайт. Түшүнүктүүбү? Демек шариат тыюу салган нерселердин бүт бардыгы мал деген тарифке кирбесе ал бүт бардыгы харам. Арак, шарап, хензир, чочко, адамдын денеси, адамдын каны бүт бардыгы харам. Буларды шариат уруксат бербейт, сатканга болбойт. Ошон үчүн адам баласы денесин сата албайт. Ал мал эмес. Себеби малдын тарифте айтканбыз биз, малдан сырткаркы башка бүт бардыгы болушу мүмкүн деп. Албетте адамдын бир сүрөтү бар. Эгер ал кул сүрөтү адам болсо, кул, анда ал кул болгон үчүн бирөөдүн мүлкү болот, аны сатса болот. Бирок кул деген замана жок азыр. Дүйнөдө бул жоголуп кетти. Доорунда болгон кулдар сатышкан. Бирок хур адам, азат адам, ал инсан, аны сатканга болбойт.